Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Галсусуз маек көрсөтүүсү. Бүгүнкү программанын мейманы жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Нарын регионалдык башкармалыгынын башчысы Токталиев Рахат Абдыжалилович. Көрсөтүүбүзгө куш келиптирсиз. Саламатсыздарбы. Кыргызстан, анын ичинде Теңир Тоо аймагы өзгөчө ушул жаратылыш байлыктарына, ресурстарына бай аймак. Деги эле бул жаатта жан жаныбарларды, ушул жаратылыш байлыктарын сактоо багытында сиздерде кандай иштер жүргүзүлүп жатат, абал кандай? Эми биринчиден айтып берсек, ушу биздин министерствонун азыркы бизде Нарын регионалдык башкармалыгы азыр эки чоң багытта иш алып барабыз. Бул биринчиси мамлекеттик экология экспертиза деп коет да. Ар кайсы долбоорлор келгенде биринчи ушу мамлекеттик экспертизадан өтүш керек да, мыйзам боюнча. Анан ошо долбоорлорду экспертизадан өткөрүп, экология зыян барбы, жокпу деп ошону далилдеп туруп, анан корутунду берет, оң корутунду же терс корутунду берет да. Бул биринчиси эмес. Андан тышкары ушул экспертиза бөлүмүнүн кызматкерлери биздики жанагы ар кандай жер корутундуларды берет, мунапыс боюнча, трансформация боюнча мунапыстарга чыгып ушундай корутундулар берет. Андан тышкары ушу биздин бөлүмдө, ушу мамлекеттик экология экспертиза бөлүмдөрү комиссияга катышат, ар кандай комиссияларга катышып, өзүнүн корутундуларын, заключенияларын беришет да. Мындан тышкары бизде ушу экология тармакта жанагы жаралышка айлаган чөйрөгө булганчу заттарга уруксат берет да. Абага, сууга, таштанды жайгашканга ошол уруксаттар берет, карап туруп. Андан тышкары ушу уруксатка мыйзам чегинде төлөмдөрдү алат да. Ошо абага жайгашкан үчүн, бузган заттарды жайгаштырган үчүн, сууга жайгаштырган үчүн, тиги таштандыды жайгаштырган үчүн бөлүнөт да. Таштандын эки түрү болот негизи. Промышленный деп коет да, өнөр жайдык, анан кийин жана тирчилик таштандар болуп калат. Ошолор боюнчаларга жанагы иш алып барат да. Бул биринчи бөлүмдө. Экинчи биздин чоң тармагыбыз бул өзгөчө коргоо жаралыш аймактары жана биотүрлүк боюнча иш алып барабыз. Бул жаныбарларга, жанагы коруктарга, жалпы жаралышка мыйзам бузууларды көзөмөлдөп, жана аңчылык, мергенчиликтерди үстүнөн карап, жанагы аңчылык пайдаланган охотпользовательдерди ошолорду көзөмөлдөп, анан жалпы санакта жүргүзөт. Өз коргоосу эки заповедник бир парктар менен кызматташып чогуу иштешебиз, ушундай тармактар бар да. Эки чоң тармак ушундай. Андан тышкары биздин министерство чоң болгондуктан да биздин Нарын областта өзүнчө былтыр сентябрда экология кызматы өзүнчө бөлүнгөн. Жана текшерген инспекторлор, райондордо инспекторлорубуз бар. Алар өзүнчө текшерип, өзүнүн контрольный көзөмөлдүү функцияларын аткарышат да. Андан тышкары жана айтып кеткендей бизде эки корук бар, анан бир заповедник бар. Жалпы ушу биздин министерство тармагына кирет, өзүнчө ар бир өзүнүн милдеттерин аткарат да. Негизги функциялар ушундай. Ушул акыркы жылдары өлкөдө өндүрүштү өнүктүрүү максатында ушул жер, суу, кен байлыктарын иштетүүгө өзгөчө көңүл бурулуп атат. Анан бул жаатта облустта абал кандай? Мисалы, быйылкы жылы канча ушундай бир өнөр жайга текшерүүдө, экспертизага жөнөтүүдө, берүүдө канча уруксат берилди? Эмнелер жүргүзүлүп атат биздин областта? Бизде ушу ар кандай экологиялык долбоорлор деп атпайбызбы, ошондо былтыр 6 айда 56 долбоор келди ар кандай. Бул тоо кен тармагынан келет, курулуштардан келет, ошолордон 56 тармак долбоор келип, ушу 56 долбоорго оң корутунду берилди. Мындан тышкары жанакындай уруксат деп атпайбызбы, жайгаштыруу айылган чөйрөгө булганчу заттарды жайгаштыруу, ошондон 41 уруксат алынды. Ушу ар бир тоо кен болобу, кандай бир курулуштарда болобу, ошо жайгаштыруу боюнча уруксаттар алынат. Мындан тышкары жанакы тиги эмеге 56-дай, 57-дей эмеге комиссияларга катышып, жана трансформация, жер мунапыстарга макулдуктар берилди биз тараптарданчы. Ушу негизи. Бирок айтыш керек, ошо долбоорго жараша болот. Азыр өнүгүүлөр болгондо дагы алдыда бир чоң долбоорго келсе, ошолорду проект атайын түзүп беришет. Ошонун тест старси барбы жок деп өткөрүшөт да. Ошондон 6 айга бизде 56 өттү да. Тоо кен байлыктарын иштетүү багытында Нарын областында канча ишкана иштеп атат? Кайсыл багытта иштеп атышат, мисалы? Тоо кен боюнча айтып кетсек, мурунку маалыматтар азыр биз тоо кен байлыктарын алып турабыз. Ошондо дагы бул лицензия алгандар бар, бирок иштебегендер көп да. Жалпы айтканда азыр областта 135 лицензия алынган, иштеп аткандардын арасында бир 60 иштеп атат. Алар көмүр менен, көмүр бар, алтын бар. Анан жанагы гравийный, песчаный деп коет, карелер барго. Таштар ошолорго, жанагы скважиналарга ошондой уруксат алат. Жалпы иштеп аткандар Нарын область боюнча азыр 60-тын тегеретесинде бар.
Бул өз билемдик менен бир иш жүргүзгөндөргө учурлар болдубу? Аларга кандай чаралар көрүлөт? Мисалы, ошол жаратылыш байлыктарына зыян келтирсе кандай маселелер мыйзам алдында каралган? Эми эгерде жанакындай өз алдынча касып ийсе өзүнүн мыйзамдары бар, жердин аянтына жараша ошол нерсе штраф салынат, айып салынат, доо салынат да. Мисалы азыр аларды лицензия алыш керек. Лицензия алып туруп, анан ошол лицензияны алып мыйзам чегинде анан каттаптуу иш алып барыш керек да. Көп эле жогору айтып кеткендей ушу лицензияны алып бирок иштебегендер көп да. Анан бирок бизде билесиздер Кара Кечеде чоң көмүргендер бар. Акталада, Турукта көмүрүлгөн боюнча. Алтын боюнча айтып берсек, Солтон Сарыда эки иштеп аткан чоң эмебиз бар. Жакында ушу Солтон Сарыда Бучук деген жерде Жош Майнинг деген компания иштеп, жакын июлда же августта пробный иштеткен атат да. Ал иштеп калса бир областтарда чоң бир ишкана кирет да, чоң ишкана. Бул республика боюнча 4-үнчү ишкана болот го. Кумтөрдөн кийин, Жер үйдөн кийин анан дагы 4-үнчү ишкана болот да, иштеп. Областка да бул салым кошот, өзүнчө бир өсүшкө бир пайда болот да. Кумтөр окуясына байланыштуу, Кумтөр кенине байланыштуу да ушул Нарын дарыясына тийгизген таасирлер боюнча айтылып келип атпайбы? Бул боюнча абал кандай? Эми бул боюнча азыр өзүңүздөр билесиз, жайгашкан жери Кумтөрдүкү Ыс көлүнүн аймагында, бирок суу Тарайдын башы болуп, Кумтөрдүн башы болуп, чоң Нарын сууга келет. Эми буларды көзөмөлдөп турат, өзүнчө департамент ай сайын убагында алып турушат, отчет берип турушат. Биздин эме бар да, норма деген болот да. Зыяндуу норма деп коет да. Предельно допустимый концентрация деп коет да. Ошол зыяндан ашпаш керек да. Анан кийин ошондон ашпаса эле норма менен эсептелет. Азыр кандай бизде? Азыркы мисалы бизде анализдер алынып турат да, кайра келип алынып турат. Маалыматтар боюнча берген отчеттор боюнча нормада эле. Жаратылыш байлыктары, жан жаныбарлар боюнча дагы кеп калсак да, ошол коруктагы абалдар кандай болуп атат, жан жаныбарлар боюнча бир маалымат бере кетсеңиз да. Жан жаныбарлар боюнча мисалы жылда санак жүрөт ушу коруктарда. Бизде 2 корук бар, Нарын корогу, Картал Жапырык корогу, анан Сакытөөр мамлекеттик жарыш паркы бар. Ошол менен жылда эле өзүлөрүнүн экспедициялары бар. Андан тышкары кышкы, анан жазкы санактар жүрөт. Ошол негизинде базага кирет да. Бул Кыргызстан боюнча базага кирилет. Санак эме боюнча санакта жүрүп турат, жакшы иштеп. Азыркы фото капкандар койгондон баштап өсүш бар жалпы. Мындан тышкары жанагы Элбирс фондусу жакында арпага коюшту, бул коруктардан тышкаркы жерлерге. Илбирстер катталып атат, көп эле жер катталып, Кочкордон да коюшту эле, бул набыл койгон болчу. Ошондо эле катталып, мындан тышкары өсүштөр бар да, илбирстер түшүп атат, аюулар сүйлөсүндөр бүт эле. Бул китепке бул белги берет, өзү атат, экологиялык абал жаныбарлар боюнча жакшы стабильно деп белги. Жоголуп кеткен жаныбарлар жокпу дегендеги, алардын өсүшү кандай болуп атат деп, жоголуп кеткендер жокпу? Жоголуп кеткендер мисалы азыр Кыргызстан боюнча тенденцияны карасак көбөйгөндөр бар. Мисалы көп сүйлөсүн көбөйүп, элдерден калып айтып сүйлөсүн кызыл китептен чыгарып салбайсыңар деген сунуштар келип атат. Эми аны ал үчүн академиялык чоң изилдөө керек. Ошондон кийин анан токтом негизинде эгерде көбөйүп кетсе аны тизмеден чыгарылат да. Сүйлөсүн көбөйүп атат, аюу көбөйүп атат, катталгандар көбөйүп атат. Мына жакында эле азыр эле Фейсбукта деле жүрөт го, тиги Сары Чатыр таштын тиги эмесине кирип, картондорго кирип, талкалап кеткендер учурлар болот. Ошондой учурлар бизде деле көп ушундай катталат. Келип Нарын корогуна да келип, ушу кордонго чейин келип кеткен учурлар катталат. Сүйлөсүндөр мисалы Нарынга чейин бул биздин кечен кирген учурлар болот. Нарын четинде бул текешекер жактардан келип Ыртыска чейин кирген учурлар болот, каттаган көргөн учурлар бар да. Бул көбөйгөн белгиси. Көп каттаган учур болгон сайын бул значит көбөйүп аткан белгиси болот да. Беспокойство факты болсо да көрүнбөй калат да, тогу өйдө кетет, кеч түнү менен чыгып калат. Бул деген эгерде көрүнүп аткан болсо, канча адам көп кездешсе, бул значит көбөйүп аткан белгиси болот да. Ушул аңчылык кылуу маселесинде абал кандай болуп атат деги эле Тоол облустта? Ушул боюнча да маалымат бере кетсеңиз. Аңчылык боюнча бизде ата мыйзам бар, аңчылык боюнча мыйзам бар, жаныбарлар дүйнө боюнча мыйзамдар бар. Аңчылык боюнча бизде айтсак азыр Нарын областында чет эл өлкөлөргө акчыларга турлар бар. Нарын областы боюнча бир 18 фирма бар. Анын ичинен бирөө коомдук фирма, Нарын областтык бергенчилик жана балыкчылык сүйүүчүлөр коому. Калгандар жеке осолор,
Эми ушул өзүңүз жөнүндө кеп кылсак да, жумуштан сырткары ушул жаратылышты сактоо тармагында эмгектенгениңизге канча жыл болду? Анан деги эле ушул кызмат сизге эмнени үйрөттү? Эми өзүм кесип боюнча мен 32 жыл болду иштегениме. Москвада токой чарбаны бүтүп келгем, Союз учунда 92-жылы бүтүп келгем. Ушу келген ушу тармакта токой чарбадан баштагам. Токой чарбадан баштап анан нарын коругунда иштедим, 7 жыл зам директор болуп, директор болуп. Андан кийин экологияда, жаратылыш коргоо фондунда иштедим. Бишкекте иштеп келдим, токой кызматында. 2 жыл проектте жүрдүм, Чүй Таласкиде жүрдүм, Салкын Төрдө иштедим. Ушу тармакта иштеп бир эле нерсени билем, ушу Кыргызстандын жаратылышы аябай кооз. Сактап калыш керек да. Айткым келет, ушу чет өлкөгө деле барганда деле салыштырам, өзүм кесип боюнча да билем да, биздин жаратылыш азыр адам тийбеген жаратылыш да. Себеби жанакындай көп заводдор жок, өзгөчө нарында. Жанакындай көп эмелер жок, таасир эткен. Токен деле айтканда мен алар анча ас эле иштеген дачы. Биз азыр чет элдиктер келгенде бизге суктанып кетет да. Себеби Токойдо жүргөндө токойчулар айтат да, Польшада жүргөндө 2006-жылы силердин алар 2007 бизге келди, айтты да, биз баргандан кийин алар тикме токойлор да, а биздики жапай токойлор да. Эгерде 30% аларда жапай болсо, бизде 70% жапай да. Ошону сактап калгыла деп айтышат да. Ошон үчүн жана бизде чет элдиктер, туристтер келип аткан себеби ошо да. Тоголорубузга, жаратылышка, жаныбарларга бүт келет да. Ошону сактап, туура сарамжалуу пайдаланыш керек да. Ошону керек. Америкада жүргөндө барып калдык 2017-жылы. Айткым келет, аякта 10 күн жүрдүк. Анан кийин ошо жүргөндө биздин заповедниктердин эс алуу маданиятын көрүп алып таасир эттим да. Ошону Кыргызстанга келип ушундай болсо экен деп бир тилегим бар да. Ал жака барганда мисалы тамактарын эч качан тиги тоого барып эметпейт, тамак ичишпейт. Бир жактан эле тамак ичет, бир жака атайын дааратканалар бар, ошол жака барып жерге барып, бир 5-6 километр жөө барып туруп, анан ошол жактан суктанып алып, суу пайыктап алат, суупулар, анан кайра өзүнө алып кетишет. Булган эчтеке жок. Баары эс алып эле ушул жаратылыштан рахат алып, анан кайра кайтышат да. Ошол маданиятты бизге келсе дей берем деп тилегим бар. Анан аякта өзгөчөлүгү бар, волонтерство деген бар да, жанагы ыктыярчыларчы. Ошондо аябай көп да. Элдердин аң сезими катуу күчтүү эметкен, себеби менин колуман эмне келет деп мугалими бар үйрөтөт экен, ученыйлар болсо, окумуштуулар болсо жардам берет экен, бизнесмендер, акчасы барлар мен кээ бирөө жоктун акчасын берет экен. Аякта жаратылышка аябай көп берет экен да, таасир берет экен да. Ушу бизге деле биз жака азыр анча анда маданият жок да. Бизде ачык айтканда азыр акчасы барлар бөлөк жака берет да, көп тин жака берет. Сооп алайын дейт да, бийиш салат. Жолдор эметет, бирок жаратылышта бир сооп да. Ал жакка көп маани берилет да. Жаратылышка берсе ошо келечек сактап калат, муундарга сактап калат да. Муундар сактап калгандан кийин ушу биздин урпактарыбыз көрөт да. Бир жерде бар да, биотүрлүк деп атпайсызбы? Кыргызстан боюнча биотүрлүк боюнча аябай бай да. Аянт аз, 200 миңдей чарчы километр болгону менен биотүрлүк боюнча аябай, куштар боюнча дагы, жаныбарлар боюнча дагы, өсүмдүктөр боюнча дагы бай да. Бул 200 эме деп коет да, 200 биотүрлүк боюнча, байлык боюнча биз 200-кө киребиз, Кыргызстан тизмесине киребиз да. Ошон үчүн чоң мааниде ошону сактап калыш керекпиз да. Ошо жаратылыш байлыктарын сактап, туура мамиле кылууда жарандар дагы ар бир жаранда менимче салым кошуш керек болуш керек. Анан деги эле ушул элдин маданиятын канткен да калыптандырсак болот, кандай кылсак ошол эл дагы ушул табиятты бир өзгөчө мамиле кыла алат. Ушул элдин маданиятты бизде элдер менен агартуу иштерибиз бар да. Мектептерге барып окутабыз, студенттер менен окутабыз, алмашабыз, бирок баары аз болот, элдин арасында жүрөбүз. Бирок айтып коом менен жаратылыш, мамлекет ушундай өзүнүн байланышы бар да. Экология деген өзү бул деген адамдын айылына чөйрөнүн таасири да, байланыш да бири мененчи. Анан ошо ойлой берем, ушул коомдо дагы ар бир адам менен мамиле болгондо маданияттан көп эметет экен да. Өзүнүн жоопкерчилигине көп таасир этет экен да. Эгерде адам өзүнүн жоопкерчилиги болуп, маданияттуу болсо, ар бир экологияга дагы болобу, коомчулукка дагы болобу бир чоң жакшы таасир этет экен да. Анан азыркы учурларда элдер кичине фейсбуктарда бири-бирин тарбиялап атат, бирок ага дагы жеңиге жете элекпиз да. Таштандуу боюнча деле билесиздер, өзүңүз
жаралышка барганда эс алганда таштап кетип атпайбы бул жердечи. Ошол таштанды маселеси дагы айрыкча ошол желин баштык көтөрүлгөлөрдүн маселеси дагы абдан бир орчундуу маселе катары айтылып келет. Анткени баягы жүздөп жылдап ошол жоголуп кетип, жана бул жаатта ошол абалды жөнгө салууга карата кандай аракеттер болсо жакшы болмок? Полимер пакеттер боюнча ушу жанагы мыйзам кабыл алынган. Ошол мыйзам боюнча биринчи Ысык көлдөн башталды. Анан кийин быйылдан баштап өзгөчө коргоочу аймактардан, заповедник парктардан ошол жака сатууга, анан өзүнүн байланышы бар, бирок ошол жактан сатып магазиндерге, мисалы биосферный территория аймакта Ысык көл иштеткенге оборотко тыюу салынып атат. 2027-жылдан баштап Кыргызстан боюнча бул өндүрүүгө, сатууга ушундай пакеттер, пластиктик пакеттер, полимерный пакеттерди. Сиз коомдо белгилүү бир жаратылыш сакчысы, жетекчи катары таанымалсыздар. Анан ошол Рахат Токталиев үйдө кандай адам? Үйдө кандай иш менен алек болосуз? Жумуштан кийин деги эле үй бүлөңүз жөнүндө маалымат бере кетсеңиз. Эми үй бүлөгө айтсам, өзүм 3 балалуумун, улуу кызым врач, ортоңку балам жаңы эле окуп атат, кичүү кызым абитуриентке болуп Манас университетке өттү. Үйдө кадимгидей эле адамбыз. Жубайыңыз. Назгүлдүн, Наркебе Назгүл пенсияда. Өзүңүздү бактылуумун деп эсептейсизби? Бактылуумун деп эсептейм. Бактылуулук эмнеде? Бактылуулук дегенде биринчиден аманчылык, шүгүрчүлүк деп. Ата энелери бар, апам мына 90-га чейин 89-да, бир туугандар бар. Кай журт деген бар, бала чака деген бар, коллегалар деген бар. Ушунда Кыргызстанда төрөлүп, Кыргызстанда эң кыргыз эл дегенге сыймыктанам. Ушундай жаралып кыргыз болуп жаралганга ушинтип кесип салым иштеп жок дегенде экологияны сактап, кийинки муундарга сактап атабыз деген ишенич бар. Учурда мисалы көп кишилер айтат, бууну иштеп корукта иштеп жүргөндө буу көп көңүл буруп алган да буунучу. Анан бууну сактап калып, ушу бууга кийин азыр жакшы деңгээлге жеттик. Уже бөлөк жактарга таратып атабыз да, ошого сыймыктанам. Мисалы былтыр кайсы жыл мурун Аксыга жибергенбиз. Жакын арада ушу Нарын областка Жумгалга таратып атабыз. Жумгалдан кийин Актала, Кочкор деген жерлерге кайра буулар бар болчу да, ошолорду таратып жаныбарларды балык бүтүнү көбөйтүп, кийинки муундар калтырган этилебиз ошо салым кошуп атат деп кичине ишеним кошуп кичине бактылуу сезебиз. Сизге эркин микрофон, бизге бөлүнгөн убакытта соңуна чыгып калды. Жалпы телекөрүүчүлөргө кайрылыңыз. Эми жалпы телекөрүүчүлөргө кайрылып кетти элем, ушу сөз менен баарыбыз билебиз, кыргыз деген жаралышка аяр мамиле кылчу депчи, ошону сөз кылбай эле бир иш аракет менен кылсак жакшы болот эле. Балдарга бир үлгү болуп, өзүбүз эле улуулар, кичүүлөргө кичине мындай үлгү болуп берсек жакшы болот эле да. Ошол жаралышты бул өзүбүзгө эле калчу нерсе, келечек бул ойлошубуз керек. Мен көрбөй калды, таштап кеткенден бери баары айланып келип кайра тачты берет да. Ошону айтып келет да, баары бири биз менен байланышта барбыз. Кандай адамдарга деле ааламга жакшы кылсаң, кайра жакшылык кайтып келет да. Жамандык кылсаң, кайра жамандык менен кайтып келет да. Мен ошону айтып келет да. Бири-бирибизге, жаралышка, коомго, мамлекетке бир жакшылыкка бир мамиле кылсак деп ойлойм да. Ошондучу кайра ошол мамлекеттеги, жаралыштагы, коомдогу, айлана чөйрөдөгү адамдар дагы ошондой жакшылык менен кайтып келет деп тилейм бар. Келип майкуруңузга чоң рахмат, ишиңизде ийгиликтер болсун. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер галстуксуз маек көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышына ортоктош болдуңуздар. Бүгүнкү программанын мейманы жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Нарын областык башкармалыгынын башчысы Токталиев Рахат Абдыжалилович болду. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.